Так, андан кийин бизде Glam Team сериясындагы тушь, удлиняющий тушь для ресниц, бул узартуучу экен. Андан кийинкиси, мына бул жерде биз кнопканы тык этип басып туруп эле чыгарып алуучу тушь, бул моделирующий тушь, 525 сом. Ошондой эле консилер 40% скидка менен келиптир, консилер для лица, тональный флюид. Мен ушу тональный флюидти анчейин колдоно албай атам, визажисттерден кеңеш сурагым келип атат. Колдонгум келип алдым элем, бирок эмнегедир колдоно албай жатам. Тушь, бул ушул каталогдо арзан келиптир, бул объем берүүчү тушь. Негизи баасы 419 сом, бизге бул каталогдо 259 сомго келиптир. Келиңиздер, дагы канча сомго биз муну алсак болот андан дагы арзандатуу менен? Так, баасы 259 сом, эсептейбиз, 259 минус дейбиз. Так, мына жерде процент турат, ушуну 20 деп туруп эле биз ушул мына процентти басып коебуз. Басып койгондо 207 сомго, демек, бизге бул 207 сомго келет экен. Андан кийинкилер, так, подводкалар, жидкая подводка ар кандай цветтин түрү менен, специальная гелевая формула для более легкого нанесения дейт. Андан кийинкиси устойчивая подводка маркер, 345 сом. Муну дагы жанагындай кылып эсептесеңиздер болот. Вот, 345 минус 20% скидка менен 69 сом минус болот экен, дагы 276 сомго келет. Эгерде 345 минус 26% скидка болсо, 255 сомго келет экен. Так, улантабыз андан ары. Бул дагы суперский эмелер. Так, могул жерден да байкабай калбаңыздар, бул жерде кашка арналган карандаштар турат. Андан кийин ушул аябай арзан келиптир, мына 525 сом деп турат, 40% арзандатуу менен келиптир. Мен өзүмө бирөөнү заказ кылып койдум. Негизи эки түрү бар экен, үч түрү бар экен даже. Мен ушу могу түрүн алдым окшойт, бүгүн эле заказ кетирдим. Келиңиздер, эсептеңиздер. Мына караңыздар, негизи 895 сом, черная ценасы. Так, 525 минус 20% скидка менен 420 сомго келет экен. Ал эми 525 минус 26% скидка менен 388 сомго келет экен. Тоже аябай сонун, ыңгайлуу баа экен. 1259 сомдон тень, көзгө арналган. Булар болсо глиттерлер, атайын макияжга арналган. Бул дагы профессиональный косметикага арналган палетка теней. Бул болсо жидкие тени для век, 40% арзандатуу менен келиптир ушул каталог. Помадалар дагы ар кандай түрү. Негизи бул серия бизде, мынакей, «Моя косметика» дегенден, вот, 2020-жылы победитель национальной премии «Моя косметика» в номинации «Модная палитра» дейт. Караңыздар, мен эми англис мугалими болбогондон кийин, балким, туура эмес окуп калышым мүмкүн, аракет кылам. High Definition, бул англис тилинен которгондо высокое разрешение же болбосо высокая четкость дегенди билдирет экен. Мягкий матовый дейт, мягкий матовый. Так, кийинкиси бул супер жидкая матовая помада. Бул жерде дагы мына карасаңыздар болот, 2019-жылы Best Beauty Glamour лауреатынын победитель, ой, конкурсунун победители экен. Хит продаж. Мына каталогдон да ушундай нерселерге көңүл бурсаңыздар болот. Болгондо да ушул каталогдо 60% скидка менен 259 сомго гана, и то бул жерден дагы минус 20-26% скидка болот. Кийинки помадабыз бул матовый помада, мынакей, матовый. Ким матовыйду сурап аткан болсо, мынакей, каалаган цветин тандасаңыздар болот. Карандаш для губ издеп жүргөн болсоңуздар, мына түрү, 239 сом, минус 20% скидка болот. Кийинки бул сериядагы сонун баа менен келиптир, бонусный баа менен келиптир, 209 сом дейт, 20% скидка менен бул бизге. 209 минус 20% скидка менен 167 сомго келет экен. А так помада өзү 375 сомго. Эгерде сиздер муну заказ алган болсоңуздар кимдир бирөөдөн, ушул баада сатасыздар, мына жерде турган баада. Эгерде ал 525 сомго дагы бирдеке алган болсо, бул баада бересиздер. Эгерде жок, только помаданын өзүн кылса, мына 375 сомго сатасыздар. Ошондо сиздер муну 167 сомго алып атасыздар, минус 375 сом, сизден 207 сом пайда калат. Мына, кааласаңыздар, 207 сомго единица салып аласыздар, кааласаңыздар, өзүңүздөргө помада алып аласыздар же чогултуп башка нерсе алып аласыздар. Помада тоже аябай 50% скидка менен арзан келиптир. Негизи бул каталогдо декоративный косметикалар арзан келген экен. Бул дагы эң биздеги мыкты помадалардын бири. Так, баасы 209 сом дейт. Вот, тоже бул жактардан өңүн тандап алсаңыздар болот. Перламутровая помада, кремовая текстура, значит, бул жерде увлажняющий эффект бар. Кийинкиси менин сүйүктүү.